687 сотка жакын участок 24 000 долларга сатылат. Кызыл китеп, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Участок төрт бурчтуу туура формада, электр энергиясы, суусу бар, туугандар. Видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу участок Кызыл Туунун батыш тарабындагы питомникте жайгашкан. Питомниктачада сиздер баруу үчүн Кызыл Тууга келесиздер дагы, Кызыл Туунун центральный көчөсүнө өтө келсеңиздер, бул жерде 18- автобустун конечный, ушул жерге келип эле, мынакей, могу көчөнү мындан кирип барсаңыздар, бул жакта сатылуучу участок жайгашкан. Анан ары жагынан Кара Сакал жактагы, жанагы Малоолдун өйдө тарабындагы жашыл заправканы көпчүлүгүңүздөр эле билсеңиздер керек. Ал жагы менен мындайынан кирип келсеңиздер деле болот, туугандар. Мынакей, туугандар, сатылуучу участокко да жетип келип калдык. Бул көчө тарабы Питомник, дача, төртүнчү көчө болуп калат. Дачанын эң эле чыгыш тарабындагы көчө, туугандар. Бул жагы Кызыл Туу, а бир аз түндүгүрөөк болсо питомник Новая айылы. Так, центральный көчө могул жерде жайгашкан. Азыр жакындатып көргөзсөм, ошол жерден жүргөн бир маршрутка, туугандар, ал түз через Маловодная түшүп, Машина базар тарап менен шаарды карай барат, Ош базарга чейин. Бир аз өйдөрөөктө бул жерде 18- автобустун конечный, ал мындайынан Южный магистраль Күн Туу менен, ал деле Ош базарга чейин барат экен. Участок боюнча айтсак, 6,80 аянты, 6,80, туугандар, 7 сотка жакын. Түндүк чек арасы бул жерден, түштүк чек арасы мынакей бул жака. Жакыныраактан көргөзүп коелу, могу жерге чейин. Электр энергиясы, туугандар, бар, суу, центральный суу бар экен. Экөөнү тең үйдү салгандан кийин киргизип алсаңыздар болот. Так, мынакей, могу түштүк чек ара. Түштүк чек ара көчө жагы 20 метр, узуну 34 метр. Көбөйтүп көрсөңүздөр, 6,80 чыгат, туугандар. Кызыл китеп, ээси менен түзмө түз байланышасыздар. Мектеп боюнча айтсак, аркы маршрутка жүргөн центральный көчө менен түз ылдыйраак түшсөңүздөр, ошол эле жолдун жээгинде мектеп бар, туугандар. Балдар ошол жакта мектепке барышат. Эгер үйдү салып жашасаңыздар, короосуна киребиз. Мынакей, төрт бурчтуу туура формадагы 6,80 болгон жер участогу, туугандар. Ички тарабынан мынакей чек аралар байкалып эле турат экен. Дагы эмне маалыматы? Батыш чек арасы ары жакка чейин болуп калат. Азыркы учурда өрүк багы, моундай дагы груша, алма бактары деле бар экен. Каалагандай кылып, бул төрүнөн калсаңыздар, аркы төрүнөн өзүңүздөр үйүңүздөрдү сала берсеңиздер болот. Бул жагынан тоого жакын, шаардын өйдө тарабы болуп калат, өйдөрөөктө, Сокулуктун өйдө тарабы болуп калат. Абасы салыштырмалуу бул Машине базар жак тарапка караганда, шаарга караганда салкын, таза, тынч, жакшы жерде жайгашкан. Баасы болсо, туугандар, участоктун 24 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер чыкса, соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейсиздер, 0709 99 81 99 номерине чалып, толугураак маалымат алсаңыздар болот. 0709 99 81 99, туугандар. Лайктан басыңыздар. Ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп, каналга катталыңыздар. Күн сайын ушундай участок үйлөрдү көрө аласыздар бизден, туугандар.